Бишкек шаарынан үч бөлмөлүү 105-сериядагы батир издегендер барбы? Анда бул видеону аягына чейин күзөтүп барыңыздар, сиздерге обзордо толук маалыматтарды берип өтөбүз. Бул экинчи кабатта жайгашкан, Бишкектин Аламүдүн биринде, жалпы аянты 66 метр квадрат. Ал эми баасы болсо, баасы 86 500 долларга бааланууда. Бул айтылыш баасы, кеми сөзсүз болот, ырымына бир аз түшүрүлүп берилет. Андыктан видеонун аягына чейин күзөтүп барыңыздар. 105-серияда жашагандар жакшы билесиздер. Планировкасы дагы өтө ыңгайлуу, сквозной жайгашкан, эки балкону бар. Эми жүрүңүздөр, көчө тараптан биз сиздерге толук даректерин тартып көрсөтөлү, андан кийин сөзүбүздү ушул жерден кенен сиздерге түшүндүргөнчө айтып беребиз. Учурда мен Бишкек шаарындагы Аламүдүн бир кичи районунда турамын. Бул көчө Манасчы Сагынбай көчөсү. Ал эми бул Көлбаев көчөсү, эки көчөнүн кесилишкен жайында. Сиздер ылдыйга карап бир аз түшөсүздөр. Азия маркетинин тушунан ичкери киресиздер. Мына ушул көп кабаттуу үйдүн арты болуп калат. Буюрса, биринчи дом, үчүнчү подъезд, экинчи кабатка чыгып барсаңыздар, 28-квартиранын алдынан жолугушабыз. Келе жатасыздарбы? Экинчи кабатка чыгып келгенде эле мына ушул коёндой окшош эки эшиктин сол тарабындагы ушул эшикти ачып кирип келе бересиздер. Кана, бисмиллахи рахмани рахим. Буюрса, мына кире бериш жеринен баштайлы. Бул жерде кошумча кичине эмирээк койгонго место бар экен. А бул жакта болсо, киргенде сол тарапка бурулсаңыздар, ашканасы. Бул бурчта газ плитасы, ашкана эмеректери, раковинасы. Бул жерде муздаткыч калат, агайын туугандар, стиральный машинасы бар экен. Булар эми алып кетебиз дегендей кылып койду. Жакшы баа бере турган болсоңуздар, балким, бул калып калышы дагы мүмкүн. Бул жагында эми бүт дубалдар кафелденген, терезелер камтылган, баардык терезелери пластиктен. Анан айта кетчү нерсе, баардык терезелер дал ушундай коопсуздук эрежелери сакталып, темир решеткалар менен ушундай коопсуз эрежелери сакталган да, кыскасын айткандачы. Андан кийин түз эле бул эки канаттуу эшикке кирип келе турган болсоңуздар, бул узун туурасы 3.80ге 5.30 болгон зал, конок бөлмөсү. Люстра илинген, софиттердин орду каралган, ремонту орто, обойлор чапташтырылган. Бул балкону бар эле, балконду ачып коюптур, достор. Бул жагы үч көздүү панорамный терезе. Анан ээси айтат, кышында дейт, өтө жылуу болот, центральный отопление, бүт баардык коммуникациялары центральный. Анан жылуулукта, буюрса, кышында футболкачан, жеңил кийим менен кыштан чыгабыз деп айтты. Эми эң жакшы нерсесин айтайынбы, достор? Зериккенде мына ушуну ойнойсуздар да, сиздерге насип кылсын. Эми музыканттар барбы, жазып коюңуздар, буюрса, бул калат. Эми андан кийин бул бурчта тыкан чакан ажатканасы жайгашкан. Андан кийинки бул бөлмө жаш балдар уктоочу бөлмө. Анан бул бурчта, буюрса, жүрсөңүздөр, атайын ушул жерге ылайыкташтырылып жасалган эмерек. Бул сиздердин жаш балдарыңыздар үчүн. Люстралар илинген, баардык терезелер пластиктен. А бул жагы болсо жыгач, мурунку эле өзүнүн эшик терезелери экен. Бул ата энелер уктоочу бөлмө, балкону бар, чакан. Жакшы бир ремонт кылып аласыздар, анан чек-чейтип ремонт жасагандан кийин жашай бересиздер жыргап. Мына бул ата энелер уктоочу бөлмө. Жүрүңүздөр, эми бул жакты акыркы тарапты көрсөтүп коеюн. Бул жакта жуунуучу бөлмөсү орун алган, күзгү раковиналары менен. Жакшы. Анан эми 105-серияда кладовка аябай көп болот го, бир сантиметр жерди жөн пайдаланган эмес да. Мисалы, мына бул жерде дагы кладовкасы бар. Бул жакта шкафтар орнотулуптур. Мына бул эми калса керек, атайын ушул жерге жасаган экен. 86 500 долларга бааланууда, бир аз кеми болот, сүйлөшүү жолдору каралат. 66 метр квадратты чапчыган бул батир сиздерге насип кылган болсун. Косметикалык ремонтко муктаж, андыктан келесиз, чек-чейтип ремонтту жасайсыз, жашай бересиз. Бул жакта болсо Чолпон базары, бул арт тарапта мечит, мектеп, бала бакча, бүт баардыгына жакын. Эң негизгиси, достор, Аламүдүн бирдин центринде. Аламүдүн бир, биринчи дом, үчүнчү подъезд, экинчи кабатка чыкканда, буюрса, 28-квартира. Аманчылыкта жолугушканча! Документтери так экен, сиздерге сразу өткөрүлүп берилет. Ушул жерден өнүп өсүңүздөр.